Саар менен эрте келип, 6:30да келип, сарайга кирип, бисмилла деп, аттарга от салып, проходдор сыпырып, суу ысытам күлүктөргө, кичине муздагын өлтүрүп беришке, кичине жылымчылык кылып, сугарып, жемин берип, эки килодан жем берем. Анан олор жеп бүткөндөн кийин бир саат асып, бир сааттан кийин анан минип бастырып. Мен көп жыл болду, уже пенсияга эле жакындап калдым. 1982-жылдан бери иштейм. Эски ипподромдо иштеп жүргөм, одон биякта иштеп. Кесибим ушул өмүр бою. Алейкум салам. Кандай, Акбар? Кандай, ден соолуктар жакшыбы? Тынчсыңбы? Жакшы дем алдыңбы? Тынчсыңбы? Ишти кылабызбы бүгүн? Эмне кылабыз? Пресске чыгабызбы, кругка чыгабызбы же адырга? Кругка эле келем. Майли. Бул да кичинесинен бери ат чаап, азыр саяпкер болуп биякта иштеп атат. Акбар деген бала жашынан бери ат чаап, көчмөндөр оюндарында чаап, бул ийгиликти жакшы апарат. Жакшы бала, жаңы өскөн саяпкерлерден. Биздин бүлүктөр сыртта азыр турушка эрте го. Кичине күн пүн чыкса, кичине бир саат, бир сааттан кармайбыз, азыр суукта чыгарбайбыз. Бисмилла рахмани рахим деп туруп. Мына эртең менен аттарды жайгаштырып кеткен, баары жогун чөбүн берип, чөбүн жедирип, сугарып, жем жедирип, азыр эми пресске чыгыш керек, аттарды бастырыш керек тренировкасына. Азыр ушу аттарды пресске чыгайын деп убакыт болду. Сенсация. Ма. Сенсация. Анттең. А. Эмне болду? А? Жакшыбы? Кел. Кел, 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 кел. Киптеннике. Ал суук болуп атат, кичине сууну кичине жылымыраак кылып, сугарып, жем берип коебуз. Анан ушу 9дарда тоң кое бергенден кийин, 9дардан кийин минебиз аттарды. Бул күлүгүн байгеге түшө элек, эми тапталып атат. Тайынан бери тапталды, тайында тапталып байгеге кошподук. Кунаны да кошулбады. Мунун өзү таги түгү чуркап жүргөн атасы да, энеси дагы ийгиликтүү. Английский чистокровный деп коет. Таза асыл тукумдан. Багууда туруп калганда нагрузка келет да бутуна. Ошодон секин, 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 секинден жумушту башташ керек. Апасы чем неме жакшы ийгиликтерге жеткен берди. Бишкекте мэр городдун оюнунда эки болгон. 9-майды Чолпон Атада Манас оюндарын бир уткан. Апасы атлетика деп знаменитый, баары жок эл тааныйт ону. Ай, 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 жөн. Жөн. Апасы жакшы ийгиликтерди жараткан. Атасы, энеси документинде жети атасы, жети энеси жазылат булардын. Баягы канча немеде, канча метрди, канча километрди, канча минут, канча секундта уткандары бүт неме документке жазылат да булар. Экстрио деп коет муну, мына чечкенде эле билинет. Сулуу болуп көрүнүп, анан ошодон текшерилет да. Ата энеси кандай ийгиликтер жараткан, каерде жараткан, булар бүт баары жо документтерде каерде чуркаган, бүт баары жо жазылат, кайсы ипподромдо. Ай, ай, ай. Түнтүр. Кормлениясын күчтүү болуш керек да. Убактысында чөбүн бериш керек, убактысында жемин бериш керек. Убагында кашып, убагында бастырыш керек, убагында чабыш керек. Дыханияларын ачып, секин, секин, секин ошол даражага жеткизиш керек да. Адам машыккандай эле. Адам канчалык машыкса, ошончолук тоют да, күчтүү болуш керек да. Адамда деле жеп күчтүү болсоң жакшы, буда деле тоюттун күчтүү болуш керек. Анан тренировканы жакшы кылыш керек, малын караш керек. Көчмөндөргө барып, көчмөндөрдө төртүнчү местаны, бешинчи местаны багындырдык. Одон Арык мырзанын 450 жылдыгында машина, автомобиль утуп келдик. Каныша деген Күлүк менен Оштун намы менен ийгиликтер. Ошо Кара Кечеге барып, Кара Кечеде бир машина уттук Бишкек тараптан. Ошо жакшы эсте калган ошо байгелер болду. А бул жакта, Жалал Абадта, Ошто, мына Алай, Чоң Алайдын 70 жылдыгында бир машина уттук. Аксыда Нурбек той бергенде, ал жерде машина уттук. Жакшы. Биякта деле ата тегине карайт: атасы кандай мыктуу, энеси кандай мыктуу, бегущий линия чуркап жүргөн, кандай результаттарды көрсөткөн, кандай ийгиликтерге жеткен апасы, атасы, булардын ошосуна карап, анан акчасы чоң, акчасы көп. Жөнөкөй эле мындай немелерди алам десеңиз, чистокровный асыл тукумдан алам десеңиз, 2000 доллардан, 3000 доллардан башталат тайлар эле, 6 айлык тайлар, кулундан бөлүнгөндөр эле, мындай начарлар эле. А жакшылары сразу эле 10 000 доллардан, 5000 доллардан, ошондой атагы чыккандардыкы ошондой. Сатса, ону дагы сатпайт да, ону жакшы таптап, жакшы ийгиликке жетсе, баасы кийин да өсөт да. Ийгиликке жеткенден кийин канча ийгилик болсо, ошончо баасы көтөрүлөт булардын. Ошого аракет кылып, жашынан баштап кашып, ону кулунунан баштап эле жакындатып, адамга жакшы кылып үйрөтүп, жакшы карасаңыз, бүт ийгилик ошодон чыгат да. Каалаган жака барсаңыз деле, любой жерде, тоо району деле, шаарда деле, любой жерде улак жакшы өтүп атат, ийгиликтер жакшы болуп атат. Бүт балдар барып эле нааразы болбой, баары жер ыраазы болуп эле, машина уткандар бар, тай уткандар бар, төө уткандар бар, бүт баары жок. Азыр кудайга шүгүр деш керек, жакшы оюндарды өткөзүп атат Кыргызстан. Кыргызстанда молчулук, токчулук эле. Быйыл Жалал Абадта болот деп атат, 31-август, Президенттик кубогу. Ошого катуу даярданабыз го. Эми баары жогу деле утам деп келет. Эми ким пешенеси Аллахым насип эткен, ошол утат. Эми утпаганда капа болбош керек. Эми бирде утсаң, бирде утуласың да. Үмүттү чоң коюп, үмүттү астыга коюп эле, атты деле жакшы таптап, үмүт кыла берсең эле, Аллахым куру койбойт, дайыма ийгилик жаратат.